Урматтуу жүргүнчүлөр, кислород бет кабын алгач өзүңүзгө тагып, андан кийин балаңызга тагыңыз. Бул сөздү учак асманга көтөрүлөр алдында коопсуздук эрежелерин эскертип жатып айтышат. Мен мурда буга таң калчумун. Биринчи балаңды, андан соң өзүңдү ойлошуң керек да. Бирок өзүм эне болгондон кийин гана бул сөздүн мааниsin түшүндүм. Балаңдын коопсуздугуна кам көргүң келсе, алгач өзүнүн коопсуздугун туурасында ойлонушуң керек. Бактылуу эне гана өз балдарына бакыт жана кубаныч тартуулай алат. Билимдүү эне балдарына жакшы билим берүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бере алат. Дени сак эне гана дени сак бала чоңойто алат. Элестетип көрсөңүздөр, энелер бир күндө кеминде 4-5 саат убакытты балдары менен өткөрүшөт. Энелер балдары менен көбүрөөк кучакташат. Демек, балдар менен байланышта эң көп энелер болот. Демек, эгер эне вирус жуктуруп алса, ал биринчи кезекте кимге жугузат? Өз баласына. Апалар, келгиле балдарыбыздын ден соолугун ойлойлу, эмделгиле.